Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууга ушул аргын тай чыгат. Атасы Европа, энеси кыргыз жылкы экен, туугандар. Европа менен кыргыз жылкынын аргыны чыгат. Азыр ушул тайды көрсөтүп, туугандар, бааларын, баардык маалыматын алып беребиз. Эрмек, бул каякта туулган өзү? Бишкекте туулган. Бишкекте туулган. Кыргыз жылкы менен Европанын аргыны экен жаныбар. Бою да чоң экен, көрүп турасыңар. Жаныбар, айлант көрөлүчү. Көкүрөгү да аябай кенен экен, сору жактары. Бою канча чыгат, Эрмек, өлчөдүңбү? Жок, боюн өлчөп. Токтоп турчу, боюн өлчөбөдүңбү? Бою өлчөнбөгөнбү? Ден соолуктары кандай тайдын? Буту, колу тазабы? Жок. Жооп. Тайдын турган жери, туугандар, Ак Суу району, Кербен шаарында. Булар эми 1 жаш болот тай, туугандар, буюрса. Тайдын сыны дагы, узундук, чоңдуктары аябай жакшы экен. Баасы канча, Эрмек, эми баасын айт. Баасы 105 000. 105 000. Кеми барбы? Кеми болот. 105 000 кеми бар экен, туугандар. Мына, сурай бересиңер. Буту, колу таза, көкүрөктөрү кең.